Көңүл буруңуз. Россияга барган ар бир эмгек мигранты каттоого турууга милдеттүү. РФ мыйзамдарын сактап, таза документ жасатып, өзүңүзгө сак болуңуз. Саламаттыгыңыз үчүн да медкарта талап кылынат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыз. Ининен СНИЛС, медкарта, перевод паспорт, кара тизмеден текшерүү, ОМС, медкнижка, трудовой договор деги эле бардык документ маселесинде сиздерге жардам берүүгө даярбыз. Урматтуу мекендештер, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ишенимдүү адистерге кайрылыңыз. Байланыш номерибиз +7909 993 46 44. Нурсултан менен байланышыңыз. Курбусу жана апасына дагы кол салып, Москвада кыргыз жигити аялын бычактап салды. Москвада Кыргызстандын жараны аялын өлтүрүп, дагы 2 адамды өлтүрүүгө аракет кылган деп шектелүүдө. Мындай маалымат Орусиянын тергөө комитетинин сайтына жарыяланды. Маалыматка ылайык, тергөө комитети киши өлтүрүү жана 2 же андан көп адамды өлтүрүүгө аракет кылуу беренелер боюнча кылмыш ишин козгогон. Тергөөнүн версиясы боюнча бүгүн 27 мартта 1999 жылы туулган кыргыз жараны Москва шаарынын Большая Черкизовская көчөсүндө жайгашкан турак үйдүн батиринде аялы менен 2001 жылы туулган аял менен чатакташа кетип, аны бычактап салган. Ал окуя болгон жерде каза болгон. Андан кийин ал апасына жана аялынын курбусуна дагы бычак менен кол салып жаракат келтирген. Бул окуялардан кийин өзүнө дагы кол салган. Тергөөчүлөр окуя болгон жерге кароо жүргүзүшүп, кылмыш куралын алышкан. Соттук медициналык экспертизалар дайындалды. Анын ичинде молекулярдык, генетикалык жана манжа издери боюнча экспертизалар дайындалды. Шектүү ооруканага жеткирилип, ага медициналык жардам көрсөтүлүүдө. Дарыгерлердин уруксатынан кийин ал Борбор калаадагы тергөө комитетинин бөлүмүнө жеткирилип, тергөөчүлөр суракка киришет. Мындан тышкары кылмыш ишин иликтөөнүн алкагында кылмышка шектөөнүн учурдагы миграциялык мыйзамдарга ылайыктуулугу текшерилет деп билдирди Орусиянын тергөө комитети. Булак Супер KG. Россияда эмгек мигранттарын ишке алгандарды көзөмөлдөгөн мамлекеттик уюм түзүлөт. Россияда Работа в России сервиси эмгек мигранттарды жумушка тартуу жана аны көзөмөлдөө боюнча иш алып барган мамлекеттик компанияга айланат. Бул туурасында РИА Новости жазды. Россиянын эмгек жана социалдык жактан коргоо министрлиги президенттин жарлыгынын негизинде аталган компаниянын долбоорун иштеп чыккан. Работа в России мамлекеттик компаниясы мигранттарды жумушка алган россиялык ишканаларды каттап, алар менен макулдашууга кол коюп иштейт. Тагыраагы мигранттардын иш менен камсыз болушун көзөмөлдөп, келгиндердин катталган жерде иштеп-иштебегенин карап турмакчы. Биздин милдет ишканага кирген киши тиешелүү документтерди толтургандан кийин ачык эмгек рыногуна чыгып кеткен жагдайларды жоюу, деди РФ эмгек министринин орун басары Дмитрий Платыгин. Ал жаңы механизм жумушка таржибалуу кишилерди алууга мүмкүнчүлүк түзүп берерин кошумчалаган. Аталган жаңы кызмат мигранттын жумуш тартибин бузуп ишке келбеген мезгилдерин жана иш берүүчүнүн эмгек мигранттын укуктарын бузган учурларын тиешелүү органдарга маалымат катары берип турарын айтышты. Булак Спутник KG. Орусиянын аэропортунда кармалып турган кыргызстандыктар бүгүн өлкөгө кайтып келет. Бүгүн 27 мартта Орусиянын Шереметьево аэропортунда кармалып турган кыргызстандыктын бардыгы өлкөгө кайтып келет. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен билдирди. Маалыматка ылайык, аталган аба майданда кармалып турган жарандар ушул күндөгү авиакаттамдардагы бош орундарга билет алышты. Москвадагы элчилик аларды кайра Кыргызстанга кетирүү үчүн Аэрофлот компаниясы менен тиешелүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Крокус Сити Холл борборундагы куралдуу кол салуудан кийин Орусияга барган айрым жарандар өлкөгө кире албай калган. Алардын дээрлик бардыгы бул өлкөнүн аймагында мурда жүргөн мезгилде административдик эреже мыйзамдарды бузуп, кара тизмеге кирип калгандар. Кээ бирлери Орусиянын коомдук коопсуздугуна коркунуч келтириши мүмкүн деген себептер менен кире албай калышкан деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, буга чейин Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Крокустагы кандуу окуядан кийинки антитеррордук иш-чараларга байланыштуу зарыл иши болбогон кыргызстандыктарды Орусияга барбай турууга чакырган. Мекеме Орусиянын бардык аймагында коопсуздук чаралары күчөтүлгөнүн кошумчалаган. Булак Супер KG. Мен аны 1 сомго баалайм.
Бейшеналиев Коргонбай уулуна алгач 1 сом доо коймокчу болгонун айтты. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев Жогорку Кеңештин депутаты Жусупбек Коргонбай уулуна алгач 1 сом доо коюуну көздөгөнүн айтты. Мен 1 сом доо коеюн дегем. Жактоочум болбой 10 000 сом деп жазып коюптур. Ал ошону менен өзүнүн сөзү канчалык кадырланып, кадыр баркы канчалык экенин түшүнсүн дегем. Мен анын деңгээлин 1 сомго баалайм, деди Бейшеналиев. Ошондой эле ал Супер КЖ порталына депутатты эмне үчүн сотко бергенин айтып берди. Министр 14 мартта парламентте Коргонбай уулу сүйлөгөн сөзүндө анын ар намысына жана кадыр баркына шек келтиргенин айтып, аларга кыскача токтолду. Эске салсак, 14 марттагы Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Жусупбек Коргонбай уулу Алымкадыр Бейшеналиевди уюшкан кылмыштуу топтор менен байланышы бар деп сындаган. Булак Супер КЖ. Ушул кыздын абалын көрүп, ар бир мусулман адам кайдыгер карабастан жардам берет деп ишенем. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Мен Эл үмүтү фондунун жетекчиси Полотбек Айдаркулов 2024-жылга карата сколиозорус менен ооруган Малика тууралуу маалымат берем. Малика үчүн 200 000 сом каражат чогулду. Көп түкүрсө көл болот демекчи, 1,5 миллион сом чогултуп жардам кылып, ушул кичинекей кызыбыз Маликаны операцияга аман-эсен Түркияга жибере алалы. Сколиозорус менен ооруп күндө жатканда кыйналып жатканын айтып, кайрымдуу элден муктаж болгон Маликанын апасы жардам сурайт. Ушун каалайм. Ушунун кыйналганын көрүп, түнкүсүн уктай албай, бир каптал менен гана жатып уктай алат. Ушу мектепке баргым келет, мен да балдар менен ойногум келет деп айтат. Айла жок. Ушу кызыбыздын сакайып, балдардай болуп ойношун каалайбыз. Мага жардам берип койгула, силерге алгыла болсун. Мен да айдын кыздарындай болуп баскым келет, жашагым келет. Крокустагы теракт. Эксперт террорчулардын биринин кулагы эмне себептен кесилгенин түшүндүрдү. Москвадагы терактка шектүүлөрдү Брянск токойунан кармоо учурунда укук коргоо кызматкерлери бир шектүүнүн кулагын кесип салышкан. Мындай видео социалдык тармактарга тараган. Ошол эле учурда коопсуздук күчтөрдүн бири кесилген кулактын бир бөлүгүн террорчу делген адамдын оозуна салган. Бул окуя резонанс жаратып, айрым интернет колдонуучулар укук коргоо органдарынын бул иш-аракетин адамгерчиликсиз деп баалаган. Орусиянын Московский комсомолец басылмасына атайын аскердик эксперт бул ыкманы түшүндүрүп берген. Анын айтымында бул ыкма абдан кеңири таралган. Бул тез арада керектүү маалымат алуу үчүн колдонууга аргасыз болгон сурак ыкмасы. Муну тез жасоо оңой эмес. Көбүнчө ушул жол менен ыкча маалыматты алуу кылмышка тиешеси бар башка адамдарды тез аныктап, ылдам кармоого болот. Ал эми алар өз кезегинде карапайым калкка коркунуч жаратышы мүмкүн. Мындай кырдаалдарда ишенип койгула. Террорчулардын жарандык укуктарына убакыт жок, деген эксперт. Ошондой эле ал террорчулардын арасында кулактан айрылуу уят жана кордук экенин кошумчалаган. Булак Супер КЖ. Садыр Жапаров Камчыбек Ташиев жеңишке жеткен футболчулар менен жолукту. Кытай Тайбэйнин командасы менен болгон беттештен кийин өлкө башчы Садыр Жапаров, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Кыргыз футбол союзунун президенти Камчыбек Ташиев курама команданын кийинүүчү жайына барышты. Бийлик башында тургандар спортчуларды жеңиши менен куттуктап, мамлекет башчы көйгөй болсо ачык айтууну суранып, аларды чечип берерин убадалаган. Эми силерди Камчыбек Кыдыршаевич көзөмөлгө алып, толук камсыздап турат. Мамлекет 5 миллион доллар бөлүп берди. Калган каражатты ал өзү дагы табат, деген Садыр Жапаров. Өз кезегинде Ташиев футбол боюнча президентке отчет берип турарын айтып, Садыр Жапаров спорттун бул түрүн жакшы билерин белгилеген. Президенттин тапшырмасы менен футбол союзунун башчысы болдум. Бул тармакты көзөмөлдөп, ага отчет берип турам. Ал өзү футболчу, ким жакшы ойноп жатканын, ким чарчаганын, ар бириңердин аты жөнүңөрдү билет. Мени докладка бат-бат чакырып турат, деген ал. Ал эми Акылбек Жапаров өкмөт союзга 500 миллион сом, стадиондун курулушуна 500 миллион сом бөлгөнүн айтып, дагы каражат берилерин белгиледи. Белгилей кетсек, кечээ 26 мартта дүйнө чемпионатына тандоо турунун алгагында өткөн беттеште Кыргызстандын курамасы Кытайдын Тайбэй командасын 5-1 эсебинде жеңди. Футболдун жүрүшүнө президент баштаган бийлик башындагылар да көз салып турушту. Булак Спутник КЖ.